Алсаң, Нурлан, алсаң, кана, Нурлан, кара, могу кирди. Мына кир машинени киргизбейчи, пожалуйста, автовокзалга. Мына кара. Оны эмне кыласың киргизип, мына кир. Кечээ эле айттым эле, эй, Нурлан, карасаң, карасаң, мына кара, мына. Мына кара. Жок, эртең менен бир жуу, кечинде бир жуу. Чакыр машинелерди. Чакыр машинелерди, жуугула. Могун карачы, могу кирди кара, мына. Кара. Кир. Кече эмес, бул толтурба, мына. 2 күндөн бери даже эметпепти, кара мына. Мына кара. Кече дебейсиң десем айтасың да, мына кара, мына. Саламатсыздарбы! Учкунбек каналында жаңылыктар топтому. Оштун мэри кир унааларды шаардык автобекетке киргизүүгө тыюу салды. Жеңишбек Токторбаев таңкы рейдке чыгып, автобекеттин айланасын көрктөндүрүүнү тапшырган. Кала башчысы кир болуп, кардар күтүп турган таксилерди жууп келгиле деп чыгарып жиберди. Булак, Спутник KG. Ушу менен жолукканыңызды чакырайынбы ошондо? Жолугуп атасызбы? Алло. Алло. Ал. Сен келесиңби, келбейсиңби? Мен Ошкобу? Ооба. Ошко барып эмне кыласыз чакырып? Ошондо эмне кылабыз, ака? Чакырып алдым го, эмне кыласың, жолугасың. Жолугуп алдым го. Өспүрүм кызды сексуалдык аракеттерге мажбурлаган делип, милиция кызматкерлери кармалды. Өзгөндө милиция кызматкерлери өспүрүм кызды сексуалдык аракеттерге тартууга шектелип кармалды. Райондук милициянын Улук участкалык кызматкери, инспекторлор жана алар алдын ала сүйлөшүп, 2008-жылы туулган кызды бардар адамдар менен жыныстык катнашка барууга азгыруу жолу аркылуу акча талап кылган схема уюштурганы аныкталган. Милиция кызматкерлери жашы жете элек кызды бардар кишилерге алып барып, андан соң аларды кармап, психологиялык басым көрсөтүү жана обуза кылуу аракеттерин жасашкан. Бул фактынын негизинде УКМК кылмыш ишин козгогон. 4-февралда жогоруда айтылган кызматкерлери кармалып, камакка алынды. Ноокенде кыздарды тигүү курсуна чакырып, экстремисттик диний идеология жайылтышкан. УКМК Хизбут Тахрир аль Ислами экстремисттик уюмунун аялдар канатынын мүчөлөрү кармалганын билдирди. Алар окутабыз, үйрөтөбүз деген шылтоо менен кыздарды тескери идеяга сугарып келишкен. Лидерлери жабык телеграм каналдарга активдүү катышып, тыюу салынган адабияттарды таратып, халифат түзүү маселесин талкуулап турушкан. Жашаган жерлерин тинтүү маалында китептер, компьютерлер, флеш карталар жана уюлдук телефондор табылган. Шектүү катары беш аял кармалып, тергөө абагына камакка алынды. Булак, Спутник KG. Каныбек Туманбаев Ош базарындагы эл менен жолугушууда эмоция калтырганы үчүн президенттен катуу эскертүү алды. Мамлекет башчысы калк менен баарлашууда адептүүлүк, сабырдуулук жана маданият сакталууга тийиш экенин белгилеп, бардык мамлекеттик кызматкерлерге эл менен туура диалог жүргүзүүнү тапшырды деп билдирди президенттин маалымат катчысы. Эске салсак, президенттин иш башкаруучусу Ош базарга мурдагы күнү барган. Соц тармакта анын эл менен жолугушууда эмоция калтырып, бир жигит менен кайым айтыша кетип, орой сүйлөп, электрондук тамеки чеккен видеосу тараган. Булак, Спутник KG. Орозо 19-февралда башталат. Муфтият 18-февраль күнү кечинде өлкө боюнча мечиттерде таравих намазы окулаарын билдирди. Ооз ачар менен саарлыктын убакыт саатын биздин календардан көрсөңүз болот. Булак, Спутник KG. Баштапкы төлөм жок, Россиянын бардык аймагынан 6% менен үй алгыңыз келеби? Айына болгону 50 000 рубльдан жогору төлөп, кыялдагы үйүңүзгө ээ болуңуз. Планета 312 компаниясы сиздин ыңгайыңыз үчүн иштейт. Эгер акча топтоп, кыймылсыз мүлк сатып алгыңыз келсе, өз үйүңүздө жашоону эңсеп жатсаңыз, жакшы инвестиция кылууну ойлосоңуз же болбосо Россиядан Кыргызстанга акчаңызды көбөйтүп кайткыңыз келсе, биз жардам беребиз. Биз сунуштайбыз: батирлер, жер үйлөр, коммерциялык мүлк, жер участоктары, машина коюучу жайлар, жер алып, үй салуу жана кайра сатууга жардам. Кызматтар: 7 жашка чейин балдарыңыз болсо, 6% менен үй алсаңыздар болот. Банктан ипотека алууда одобрение, юридикалык тазалыкты текшерүү, рефинанс кылуу, сатып алуу, сатууда коштоо, страховка жана салык кайтарым, налоговый вычет. Бизден дарек: Волгоградский проспект 28, строение 1, офис 238. Байланыш номерлер: +7 926 826 08 22, +7 965 311 53 51. Планета 312. Биз менен үй алуу мүмкүнчүлүгү ар бир адамга жеткиликтүү. Баштапкы төлөмсүз. Шашылыңыз.